Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 27-декабрь 2020-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, бука базарда. Бул чыгарылышта сиздерге бир гана эркек торпокторду жана букаларды тартып көрсөтмөкчүбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Эгер сиздерде сатылуучу мал жандык жана кыймылсыз мүлктөр болсо, ушул номерлерге байланышып, реклама кылып чыгарсаңыздар болот. Биз анда бир четтен баштадык. Букалар канчадан болуп атат азыр? Бул жакта дагы эмнегедир эл көп турат. Ушул жерде букалардын эми түрлөрү бар окшойт. Мына букалар канча, кимден экен? А бука бар сен, букалар кимден? Сизденби, ага? Канча? 100 000. Мынаны жашы экен, 2 жашар бука, 100 000 сом. Ака, канча бердиңиз? Канча? 103. 103 000 сом бердиңиз. Канча? 130 000 сом деп атасыз. 130 000 сом болуп атат. Бул жашы канча жашар? 2 жашар. 2 жашар, 130 000 сом деп атат экен. Аларман 103 000 сом бериптир, бербей атат экен. Мына азыр баа болду экен. Азыр тигиден дагы. Ака, канча деп атасыз буканы? Экөөнү? Экөөнү 215 000 сом деп атат экен. Канча жашар букалар? Мына букалар. Мына букалар кандай? 1,5, 2 жашарбы? 2 жашар. 2 жашар букалар экен. Мына канчага бередиңиз? 200гө бербедим дейт. Жакшы, ака, базарыңыз берсин, сатып алыңыз. Мени энең көрүп атат, мени көрбөй калды. Болду, эми көрөсүң. Бай ТВ, Бай ТВ. Ака, канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 100 000ден. Жаштарычы? 2 жашар букалар, 100 000 сомдон кеми бар. Базар канча кылды? 80ден кылыптыр, бербедим дейт. Мына көрүңүздөр. Ака, канча деп атасыз буканы? 100дөн кеми бар. 110 кеми бар. Канча жашар бука? 2,5 жашар болуп калыптыр. Базар сурадыбы? Канча сурады? 96 сурады, бербедим. Жакшы, базарыңыз берсин. 96 000 сом сураптыр, бербедим дейт. Азыр мына чекеде негизи мына грефор породасы менен тал породасына аралаш көп келиптир. Ээлери эгеси жок. Мына чекедеги сурайлы. Ака, канча деп атасыз? 90 000 сом. Канча жашар? 2 жашар. Базар сурадыбы? 85 сурап атат экен базар, бербей атат. Дагы бираз бар дейт. Азыр чекеде дагы букалардын корозору окшойт, баа кылып атат экен. Эми канча болуп атат бука? Жанында өтөйүнчү, угбай атат. Досум, канча деп атасың? Ооба, канча деп атасыз? Канча деп атасыз? Сүзүп атат го мындай. 95 000 сом. Базар канча кылды? 86. 86. Жашычы? 2 жашар бука экен. Сиздики чаба менен сүзгөн. 90 000 сом кеми бар. Мына сүзүү менен. Базар канча кылды? Жашычы? 80ге чейин сурап атат дейт. Жашы канча? 2 жашар барбы? 2 жашар бука экен. Жерде дагы бир чоң бука бар экен. Бул буканы дагы сурап берели. Канча? Канча сом? 133 экен. 133 деп атат. 150 экен. 150 деп атат, 133кө келди. Жашычы? 3 жаш. 3 жашар экен. Бул порода өзүнүн элеби? Швед аралаш экен мына. Караңыздар. Бирок чоң бука экен. 133 000 сомго келиптир, 150 деп атат экен. Бирок чоң бука экен өзү. Азыр алдыда дагы чоң бука бар экен. Ошону дагы тартып көрсөтүп коелу. Канча болуп атат экен чоң букалар? Ака, канча болду? Салам алейкум. Алдыңызбы? Канча болду? Канча алды? 105пи? Ака, сиз алдыңызбы, ака? Канча болду? 150 болду. 150гө алдыңыз. Канча жашар экен? 4 жашар. 4 жашар экен. Бай ТВ. 4 жашар бука 150 000 сомго алыныптыр, мына караңыздар. Бирок чоң бука экен. Эти дагы жакшы. Орто. Азыр бул жактан дагы мындай кичинерээк букалардан тартып эме кылалы эми. Көпчүлүк негизи суранып атышат. Чоң букалардан тарт депчи. 1, 2 жашардан 1,5 жашарларды көбүрөөк тартып суранышат. Азыр ошолорду тартып көрсөттүк. Эми бул жакта бир аз кичинерээк букаларды тартканга аракет кылалы. 1 жашар букалар да эми көбүнчө бул жакта. Бул жакта. Канча болду, ага? 68ге берилет. 68ге бербей атат. Сиз сурады 68ге. 68ге сурап атат экен, бербей атат 68. Канча жашар? 1,5 жашар бука экен. 1,5 жашар бука экен, 68 000 сомго сурады, бербей атат дейт. Азыр. Мына канча бука, канчадан экен? Канчадан бука? 76 000 сом. Базар сурадыбы? Барбы? Кайтыбы? Кайтыбы? Байтыбы? Мына бука 70 000 сом кем бар дейсиз, а? 60ка бербедим. 60 000 сомго бербедим дейт. Жашычы? 1,5. 1,5 жашар бука экен. Мына 60 000 сом бердим. Канча, ага? Канчада атасыз? Мунун 60 000 сом кам бар. 60 000 сом кем бар дейт. Канча? А? Канчага бербедиңиз? Баха кыляпты. Канча бердиңиз, аба? 53. 53 бериптир, бербей атат экен азыр. Канча жашар? Торпокпу? Торпок экен мына, караңыздар. Чын эле экен, жакшы. Мына 1 жашар букалар 46,5 000 сомдон экен, мына экөө, үчөө. Базар канча кылды? Сурай элек, сурасыңар. Сурай элек дейт, азыр сурабыз дейт, жакшы. Ооба, канчада атасыз? Буканы канча дейсиз? 68 кем бар. Байтыбы? Канчага бередиңиз? Сурадыбы? 63кө бербедиңиз. Жакшы, базарыңыз берсин экен. Э, бу канчада атасыңар? А? На, бирөө алдыңарбы же кармап турат экен, билбейм дейт баасын. Ака, мына бука канчада таргылда? Айтып бериң да. 50 000ден. Базар канча кылды? Артты дейт. 295 сурады. 1 жашар барбы? 1 жашар букалар мына, көрүңүздөр. Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Бул жерде азыр дагы кичинекей торпокторду тартып көрсөткөн аракет кылалы. Ака, канчадасың мына кичинекейде? 50 000 сом кеми бар. Базар сурадыбы, ака? Сурадыбы базар? Канча кылды? 45 кылды, бербедиңиз. Жакшы, 45 кылды, бербедим дейт. Мына канча болду, ака? Байту. 47 деп атасыңар. Байтубу, байтубу. 47 деп атат экен. Базар сурадыбы? Канча кылды? 41,5 кылды, бербедиңер. 41,5 000 сом кылды, бербедик дейт. Ооба, канча деп атасыз сиз торпокту? 55. Базар канча кылды? 51 кылды, бербедиңиз. 51 кылды, бербедиңиз дейт. Жакшы. Базарыңыз берсин. Азыр бул жактан дагы кичинекейден тартып турайлы. Семечка дагы сатат экен мына. Канча семечке? 5 сомдон сатасың мына. Мына торпок канча болот экен? 45 сурап атышат, бербедиңиз. 45 сурап туруп бербедим дейт. Жакшы. Ака, сиз канча атасыз? 50. Базар канча кылды? 43 кылды, бербедиңиз. Жакшы. Базар бербедиңиз. Байтубы? Байтубы? Мына эркек торпок 43 000 сомго сатып алынды. Мына азыр байлап алышат. Акчасына эсептеп берип атат. 43 000 сомго сатып алыныптыр. Мына эки торпок 36 000 сомдон болушу керек. Байлап алышат. 35, 36 000 сомдон дейт. Ака, канча базар сурады өзү? Канча сурады? 500 сом коюп бер деп сурап атат экен. Кайсы кана? Жок, мына торпогунун өзү эле канча кылды аттын торпоктары? 40тан кеми бар. Базар канча кылды? Сурадыбы? 37ден сурады. Бербедим. Жакшы, базар кылды. Мына эркек торпок 36 000 сомго сатып алынды. Сатып алынды. Байланып. Койчу мени, өзүмү тартты. Мына. 36 000ге алдым буланы. 36 000 сомго алыптыр. Базар өтө кымбат. Базар өтө кымбат дейт. Мына 36 000 сомго алып байлап атат. Алдан алып алды, алды бала. Байтубы? YouTube канал, да? Оо, чыгат экен. Канчадасыз, ака? Канчадасыз? 40. Канча кылды базар? Сурадыбы? 35 сурапты базар, мына көрүңүздөр. Жакшы. Ака, мына майда торпоктор канча болуп атат? Торпоктор. 37ден кеми бар. 37ден кеми бар. Базар канча кылды? 33төн берип. 33төн берип атат, бербедиңиз. Канчага бүтөт? 34, 35ке бүтүп калабы ага? 34, 35ке бүтөбү? А? Канчага бүтөт? 34, 35тен беребиз дейт. Ачыгын айтып койду, жакшы. Ака, канчадан сатасыздар? 37ден алдым. 37тен алдыңыз. Чай пул берсе, сатасыз кайра. Сатам. Чай пул берсе, кайра сатасыз. Байтуба. Жакшы. Мына ачыгын айтып койгон жакшы, алдым же сатам деп. Ака, канчадан сатасыздар? Канчадан сизге? 32,5дан сурап атышат. Бербедиңиз. 32,5дан сурап туруп, бербептир. Азыр келдим дейт мына. Жакшы. Азыр чекеден дагы чеке торпоктор көп болот. Ушул жактан сураганга аракет кылалы. Ака, канчада атасыз торпокту? 30 кеми бар. Базар канча кылды? 28 кылды, бербедиңиз. 28 сом кылып бербедиңиз. Ака, канчада торпокту? 38 кеми бар дейт мынау. Базар канча кылды? 36,5 кылды, бербедим дейт. Караңыздар. Канча дейсиз, ака? 30 000 сом. 30 000 сом. Базар канча кылды? Алдыңызбы? 28 алдыңыз, 30 000 сом деп атасыз. Чай пул берсе, бересиз. Жакшы, базар деп ачыгын айтып койгон жакшы. Ака, канча атасыз? А? Клиент? Э, келиңиздер, алыңыздар деп давай. Бул кеч кирет да меники. Ооба, канча атасыз сопокторду? Канча атасыз? Канча ошол? 35тен. Базар канча сурады? Базар аркы сурап атат, 32ден сурап атат экен. Жок, мындай арыгырактарын тартыш керек да, канча? 28 деп. 28 атат. Канча берди базар? Жарым. 26,5 берди, бербедиңер. Жакшы. Базар берсин. Кайра ушундай арзандап сатсаң жакшы да көрүп. Көрүңүздөр, урматтуу агалар, энелер, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы эркек торпок жана букалардын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.